Алай районундагы Бүлөлү айыл өкмөтүндө бир гана жол бар болгону, бир айыл өкмөттө бир жол бар. Ушунун жылда 1 километр деп салып атып, 5-6 жылдан бери бүтпөй келаткан жол. Жол бүткүчөктү башында жасалганы талкаланып атат. Болгондо дагы ар жерден чокуланып, 1 километр, 1 километрден салынды. Бул эми мамлекеттин акчасына деле күйбөйт экенсиңер силер, өзүңөрдүн ишиңерге да жооп бербейт экенсиңер да. Мен эми министриңиз менен сүйүү катын жазгандай кат жазыша берип, Ватсаптан чарчадым. Же бир айткан сөзүн аткарбайт экен, же замдар аткарбайсыңар. Бүлөлү айыл өкмөтүндө болгону 4 километр 900 метр жер калган, ал дагы үч жерде бөлөк. Былтыр да ушундай кылып оюн көрсөткөнсүңөр. 2 километр 400 метрди киргизип алып туруп, ноябрда 1 километрди жасадыңар да, калып кеткен 1 километр 400 метр. Мына быйыл дагы ошол оюнду кайталап атасыңар. Бул эмне кылган? Жетимге жем ташагандай элди кыйнап эмне кереги бар? Жасалат. Канча жасалат? Мага таблицаны жөнөттүңөр, таблицаңардан түшүнүп болбойт. Бир айдан кийин Алайга жол салып болбойт, кар жаап коет. Былтыр да ошондой болгон.